Жаздын келиши менен өлкөбүздө ар кандай кызыктуу жаңылыктар, элдин көңүлүн жакшы жака бура турган мыкты-мыкты иш-чаралар көп болду десек болот. Тагыраагы 21 март улустун улуу күнү. Жалпы жергебизде Нооруз майрамы майрамдала турган болсо, дал ушул күнү кыргыздын өзгөчө бир өнөрү болуп саналган. Же болбосо эң байыркы өнөрлөрүнүн бири төкмөлүк, манасчылык, анан эле дастанчылык деп айтып келебиз. Ал эми ушул дастанчылык жаатында бир катар мыкты иштерди жасап, ушул өзүнүн эң алгачкы тушоо кесүү концертин тартуулаганы турган биздин студияга келген кадырлуу мейманыбыз, коногубуз бар. Анда эмесе тааныштырып өтсөк, Кыргыз улуттук Манас театрынын дастанчылар бөлүмүнүн башчысы Улукбек Токтоболот уулу мырзабыз. Саламатсызбы, кутман таңыз менен. Саламатчылык, кутман таң бирге болсун. Жакшы иштерди аткарган күн болсун. Айтканыңыз келсин дейли. Бүгүн ушул ыйык Рамазан айынын күндөрүндө кезигип жатабыз. Жаз келиши. Негизи эле март бул майрамдарга бая эмеспи? Ал эми ушул концертиңиздин дал ушул 21 мартка алганыңыз, туштаганыңыз. Демек алдын ала пландалып алынса керек көп бир топ убакыт мурун эле. Бул алдын ала пландалган эмес, бул күн. Мен февральдын биринде берсем дегем. Анан өзүм Москвага гастроль менен кетип калдым. Андан кийин эле кайта Казакстандын Кызыл Ордосуна кетип калдым. Ошентип өзүмдүн колум тийбей калып, анан кайта Кыргызбай Осмоновдон сурандым, ушундай орунду жылдырсам болобу, кайсы учурга дейт, ушу марттын башы болсо. Анан кийин өзүнүн чийип койгон календары бар экен, ушуну карап туруп Нооруздо берсем болобу дейт. Кудай жалгасын дедим. Өзгөчө күн да. Негизи эле бошобой калат да. Кара тарыхты деле карап турсак, ушул Нооруз күнү кыргыз казак айтышы болуп жүргөн жыл да. Туура. Анан кийин Кудай таала да ушул күндү жазып коюптур, буюрса 21-ын ошо биз алып эми даярданып атабыз жеке концертибизди, алгачкы тушоо кесүү концертибизди берсек деп. Жакшы. Алгачкы тушоо кесүү концерти десе баягы эми сиз бир топ убакыттан бери аралашып жүрөсүз, бир топ баш байкелерди алдыңызда ушул тармакта, анан убакыт сааты бышкып келген ушул убакыт болуп калды окшойт э, алгачкы болуп жатканда. Убакыты келдиби, келген жокпу билбейм, бирок өзүмдүн көксөөмдөгү жүргөн нерсе болчу бул, ошол ишке аткарайын деп бел бууп турган учурум. Ал эми менин убактым качан келди, качан келет, аны элдин баамында да өзүбүз айта албайбыз. Себеп дегенде азыр өзүң белсенип бир иш кылып алсаң эч ким кылып бербейт. Анан убактым келе элек деп жүрө берсең, балким 60-тан деле өтүп кетишиң мүмкүн. Убакыт өтүп кетет деп коесуң. 60 жашың менен чогу бирге тушоо кесүү концертин берип атсаң, ал деле кызык болуп калат. Туура айтасыз. Ал эми жалпы көрүүчүлөргө ушу маалымат иретинде айтып өтсөк, баягы элдик 12 чыгармачылыкты даңгазалаган ушундай бир концерттердин убактысы ар дайым узарып кетет го. Сиздер ушул азыркы тапта канча убакытка деп болжолдоп жатасыздар? Анткени сиз бир эле ошол Курманбек Дастан айтсаңыздар эле бир концерт толчудай да убакыт өтөт. Өзүмдүн даярдыгым дагы чындап эле Курманбек эпосунан айтсам эле бир сааттын 3-тен 2 бөлүгүн алып коет экен да. Бир концерттин. Анан ошолордун баарын ылайыкташтырып, эң негизги деген окуяны кубалап, бир аз үзүндүлөрүн эле элге тартууласак деп турабыз. Ал мен буга чейин көпчүлүк билсе, көпчүлүгү да андан көпчүлүгү да билбейт. Курманбек эпосун, андан тышкары анын баласы Сейитбек эпосун өзүм вариантымда жазып чыккам. Буюрса ушул концертинде ошол өзүмдүн вариантымдагы Курманбек эпосун аткарсам деп турам. Аны дагы айтып өткөндөй ошо кыскартып ошол жердеги шартка карата айтып өтөбүз. Андан тышкары Жанышпайыш эпосун дагы мен учурунда аны 2 сааттык кылып толук баштан аяк ырдап жүрчүмүн. Аны аткара турган болсо бир концерттен ашып кетет экен. Анан кийин ошол сыяктуу эле аны дагы шартка байланыштуу кыскартып киргиздик. Андан тышкары бул мени ушу кыргыз журтчулугуна тааныткан 2 чыгарма болсо, ошонун бирөөсү Эненин арманы Какен Алмазбековдун. Ошол чыгарманы дагы аткарам буюрса, аны дагы азыр жакшы элге тартууласам деп даярдап жаткан учурум. Андан тышкары Гүлгагы 2-нче чыгармасы буюрса, ошолорду андан тышкары дагы мыкты чыгармалар бар.
жаңы чыгып элге жетилек Шегербек Адылов агабыздын Идаят деген чыгармасы бар. Ошону аткарам буйруса. Жакшы. Демек убактысы бекитилген э 1-2 жарым 3 сааттын тегерегинде деп болду. 2 саат 15 мүнөттүн болуп калат буйруса. Жакшы. Эң соң анткени чындыгында баягы өнөр сүйгөн улуу эл барган соң баягы концертке кызыгып отурур-отурур түн кирип кеткенде чыгып калган учурларыбыз көп болот да. Көп концерттерде эле. Бере турган концертиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Анан негизи эле баягы кимдер катышат деген дагы суроо көп жаралат го. Азырда эненин арманындайм десем элдер ойлоп калышы мүмкүн, ай кайгырып кетет турбайбызбы депчи. Бул эми концерттин түзүлүшү ушундай болду. Буйруса Келдибек Ниязов атабыз катышат, куудум. Бир ыйлап, бир күлүп, бир жыргап, бир куунап кете турган концерт болот буйруса. Андан тышкары дагы ошо Элмир устатыман чогуу окуган сабакташ, жамакташ, табакташ Канатташ деген ушул өнөрбосторум бар, төк макындар. Буюрса ошолор катышып, колдоп берет. Анын ичинде атын атап өтсөм, Ахматбек Султан уулу, Изат Айдаркулова, Нурай Бактияр кызы, Мамбет Токтом, Мамбет Орозов уулу жана башка эл акындары катышат буюрса. Эң сонун. Демек баягы Кыргызда улуу өнөрлөрдөн үчөө бар деп илгертен айтылып келет эмеспи. Ошол эле айтыштык өнөр, Манас анан дастанчылык өнөр. Анан буга чейин ошол айрым дастанчылар менен жолугуп сүйлөшүп калганыбызда, мындан 1-2 3 жыл мурунку убакытка элдин көңүлү албетте төкмө акындар өз ордун тапты коомдо. Алар байкелүү айтыштарын сөзсүз түрдө уюштурат. Мисалы, миллиондон кем айтыш болсо өткөрбөй коет, айтыш болдурбай коет алар депчи. Алар ордун тапты. Бүгүнкү күндө манасчылар дагы ошондой бир орунга ээ болуп келе жатат деп анан дастанчыларга көңүл буруу таптакыр жок болуп калды деп айтылып келчи да. Бирок акыркы 1-2-3 жыл аралыгында бир жанданды окшойт. Ооба, бул 2-3 жыл эмес, 5 жыл болоюн деп калды. Ушул дастанчылык жагындагы көтөрбөсөк болбойт деген себеп дегенде учурунда Тууганбай Абдиев, Ашыралай атабыз, Эстебез аталарыбыз айткан мурастар калып кетип атат. Аларды аткарган эч ким жок деген демилге менен ушу айтыш сыяктуу дастанчыларга да кароо сынактары жарыяланып келет. Магандан байга алып дастанчы катары ушул өзүнүн ордун таап көрүнүп келе жаткан жаштарыбыз жок эмес. Кудайга шүгүр. Ошолор эле ушул Манас театры ачылып аткан учурунда дастанчыларды ушул дастан багытында жүргөн өнөрпоздорду да эске алып ушул Манас театрынан бир бөлүгүн дастанчылар бөлүмү деп ачып берген. Анда азыр ушул толук штат менен жарым штат менен 0.25 штаты менен азыр иш алып барып аткан 18 дастанчы бар. Анан буйруса Манас театрында дастанчылары коштойт, чогурдай турган номерларыбыз бар. Андан тышкары ушул буйруса Манас театрынын дастанчылары азыр иш планды мындай жигердүү коюп баштаган учурубуз. Буйруса азыр гастролдорго жазга маалдан баштап ушул апрелдин жарымынан баштап гастрольго кетебиз. Төкмө акындар жакында эле жердин баарын кыдырып келди. Ошол сыяктуу болуп биз дагы ошо гастролдук сапарыбыз бүткөндөн кийин өзүбүз пландап атабыз. Азыр мен өзүм 2 кайрык даярдап койгон учурум. Мурда кийин айтыла элек жаңы дастанды иштеп чыксак деп атканыбыз. Мисалы бир дастанды мурда кийин эч ким аткарган эмес, бир китепте эле калган да. Бир дастанды жанагы 18-үбүз 10 мүнөттөн жаттап койсок деле баштан аяк айтып берүүгө мүмкүнчүлүк бар экен да. Анан ошол сыяктуу эле аудио форматындагы даярдап туруп, анан концерттик программасында даярдасак деп атабыз. Аталышын таап элекпиз, бирок болжолдуу ушул жаңы дастандын бет ачары дейбизби, ушул сыяктуу нерселерди колдонот. Эң жакшы, анткени баягы сиздер өткөрүп жаткан көпчүлүк иш чаралардын баарына катышуудамын десем болот. Негизи ушу Борбор калаадагы. Анан кайсыл жер болбосун, кыргыз драма театры болсо ал жерге киши батпай туруп калганын көрөбүз. Ошол эле филармониянын чоң залын алсаңыздар да ошондой да. Демек баягы ушундай
Өнөр сыйлаган улуу элдин жол болсо ушундай бир эски баягы кыргыздын негизин кармап келе жаткан мурас болгон ошол дастанчылык, манасчылык төкмөлүктөргө бир өзүнчө бир чоң имарат куруу керек окшойт деп ойлогон концерттик зал. Албетте буйыл буйруса кубанычтуу жаңылыктардын бири болуп жатат. Сиздин ушул концертиңиздердин алдында театрдын ачылышы болот, э, буйруса. Буйруса ошол тегеректе болуп калат. 20-ларда деп болот. Айырмасы ушул 1-2 күн эле болот буйруса. Ошол жаңы имаратты болуп кубануу менен бир өзгөчө концерт берет экенсиздер буйруса. Буйруса, бул ар бир ийгиликтин тепкич тепкичтери бар да. Адам баласы ушул төрөлгөндөн кийин эле бешикке жатат, бешиктен кийин садикке, садиктен кийин мектепке дегендей. Бир учурда ушул төкмө акындарды мамлекет колдобой калган учурунда Садык Шернияз агабыз айтыш коомдук фондун ачып берип, жанагы чачылып кеткен баарысын жыйнап, кызыккандардын баарысын жыйнап айтыш коомдук фонду бул чоң мектеп болуп ачылып элге төкмө акындарды даярдап берди. Андан кийин мына 3 жыл болду, өкмөт колго алып буйруса университеттин деңгээлинде бизге имарат куруп берди. Бул мамлекеттик деңгээлде улуттук статусун алды да Манас театры. Ошол эле сыяктуу болуп буйруса дагы убакыт керек, бул мезгилдин мыйзамы. Дагы буйруса алдыда аманчылык болсо мындан да чоңураак деңгээлде, балким эл аралык деңгээлде да ачылып калышы мүмкүн. Жакшы. Ал эмесе ушул буга чейин айтып калдык, мисалы бир чыгарма менен бир концертти жаап койсо болот дастанчылыкта депчи. Бизге берилген убакыт да кыска да, анда эмесе бир кыска бир кайрыктардан, бир обондуу ырлардан мүмкүн болсо бир чыгарма сурап өтсөк сизден. Жанагы Раймал атабыздын Бегимайга айткан ырынан аткарып берейин, Күйдүм чоктун обону менен. Доорунбек Садырбаевтыкы. Ай баракелде. Тарыктен гана нурумда таптап кана санам сөгүндүп кайгыга салдың карындаш ай аган демдай картайган кестен көрүндү кана санамда сөгүлүп нуртуңдан гана күлкүңө төгүлүп улайга салдың уларым ай аган демда улгайган кестеңе чуда кай берин мен жиген гана бийди жай бендин ниетин алып бийтейин май маган тенда мен жигит агездин кай делин гана толгонда ой беле бул жосуп кана күчү жай бендин бойтумарсың бул периште май маган темда бозулан кестең кай дендиң
Баракелде, керемет чыгарма, керемет аткарып алды. Негизи бардык нерсенин баягы башатылат деп коет эмеспи? Сиз ушул дастанчылыкка аралашып келишиңиздин алгачкы жылдарын эске салсак, анткени биз көргөнү, биз билген ушул Элмирбек Иманалиевдин жанындагы төкмө келсе төрөм ошо долбоорунда жанында отуруп, ошол жактан көрүп калдык элек. Кайсыл убакыттан башталат? Искусство университетин мен Самат Көчөрбаевдан дастанчылык классынан окудум. Ал 2012 жылы ошол тапшырып, айылда окууну бүтүп келип, 5 жылдан окудум. Ошого эле параллел Элмир Устатман айтыш коомдук фондунан 5 жыл төкмө акындык боюнча окудум. Анан башында айтыштар менен чыгып жүргөм. Анан төкмө акындык жакты бир аз токтотуп, мен дастанчылыкка багыт койдум. Ошонун жемиши деп ойлойм мен ошол төкмө акындык дагы болгондуктан Курманбеги посун ошо Калга Киевнин варианты боюнча сюжети боюнча өзүмдүн вариантымды жараттым да. Андан тышкары Эрежим дастанын Тоголок Молдон вариантында даярдагам. Анда да өзүмдүн вариантыман үзүндүлөр кирген сөздөрүнөн. Себеп дегенде кыскартууга мүмкүн болбой калган айрым жерлерин Тоголок Молдон варианты боюнча. Анан өзүмдүн текст жазып окуя боюнча эле өзүмдүн текстим киргизип койгом, аны эч ким айта элек болчум. 2 жыл өттү. Бүгүн айтып атам. Жакшы. Төкмөлүк ар тараптан баягы колдоп келе жаткан экен да чыгарбы? Ооба, ооба, сөзсүз. Бул төкмө дастанчылыктын эң башаты негизи төкмө акындык. Себеп дегенде карап көрсөк, дастан жаратуу үчүн бул акындык өнөрү керек. Сөзсүз. Ошол эле Калга Киев, Токтогул, булар Кедей хан, Курманбек, Жаныш Байыш, Карачтөө, Ак Дөө менен Кара Дөө деген дастандары бар. Ошолордун баарысына өзүнүн төкмө акындык күчү менен анан элге жеткирип отурат сөз даярдап. Ошол эле сыяктуу биздин учурда дагы ушул төкмө акындары бар, бирок дастанчылары жок да. Айрымдар эле бир жүздөн бири же экиси болбосо анан алар мындай эмгекти көздөй элек азыр аткарууга белсене элек да. Кокуз аткара ушул ишти кылабыз десе алардын да колунан келет. Себеп дегенде бул дастанчылык менен төкмөлүк экөө байланышта бири бири менен ынак. Жакшы. Мисалы буга чейин ушул манасчылар менен сүйлөшүп калганыбызды айткан бар эле да, биз баардыгы эле жалпылап манасчы деп коебуз депчи. Манас изилдөөчүнү деле, манас айтуучуну деле депчи. Ал эми манас өзүнүн вариантын чыгарган адамдардын баары эле манасчы болуп калат деп. Ушул сыяктуу дастанчыларды дагы бөлүп кароого мүмкүн болобу? Баягы манас дастан айтуучу, дастан жаратуучу деген сыяктуу. Ушундай жолго бөлүнчү эле негизи. Бул негизи нукура өнөрдү алып жүргөндөрдүн эле ичиндеги сыры болбосо, бул дастанчылык өнөрү өзү жаңы келаткан, өнүгүп келаткан өнөрлөрдөн болуп атат да азыркы учурда. Муну эми бул илим жактап жүргөндөр жана ушул искусство таануучулары, искусство докторлору, профессорлору ушул сыяктуу терминдерди ойлоп таап берсе болот дейм, ошолордун жумушу деп эсептейм. Себеп дегенде бир кечтерде жалпы эле өнөрпозду кыргыздар ырчы деп койгон да. Ага Далил жана Толубайдай сынчу бол, Токтогулдай ырчы бол депчи. Токтогул ырчы эле болгон эмес, ал төкмө акын болгон да. Ошол себептен да жана Кудайяр ханга тике айтып ырдап неме жаман көрүнүп атат да. Ошол эле сыяктуу жанагы Токтогул ырчы деген бар, Кетпука ырчы деген бар. Кетпука да төкмө акын болгон да. Ошол кезде жалпы эле өнөрпоз манасчыны да ырчы деп койгон. Анан кийин бул убакыт өтө келип илим өнүккөн сайын буларга термин колдоно баштады. Төкмө акын акындарды негизи эле барысын ашуктар деп койгон. Бул түрктөрдүн тили менен. Анан кийин маназ айткандарды бул маназ айтып атат, башы жомокчу деп башталган. Анан жомок айтып атат. Жомок деген бул ойдон чыгарылган нерсе эмес, кыргыздын түпкүлүк ушул сөз таанымында бул жомок деген болгон окуя, өзү үстүн өмүр баянуусу деген тарых деген эле мааниде. Тарыхта кийин башка тилден келген сөз да. Анан ошол сыяктуу болуп
manasçılar da şu cömokçular dedi. Anan biri doğru ötkönden giyin manasçılar da bu manaz aytı otat. Cana koyçuman, uyçuman degen siyahtı öyle. Manasçı degen termin verip manasçı olup aldı. Hazır kuşuru da. Hazır kağıtçı engelet. Tökmakındar, akındar payda oldu da cazmakındar payda oldu. Anan iki oyunu ikiye böyle albay. Biri ölsün cazmakın deyip termin koydu. İkincisine tökmakın deyip koydu. Cana aşıklar, aşıklar degen Türk'ün sözü yok oldu da. Anan o şöyle siyahtı dastançılar degen bölüm dağı bölünüp alındı anın içinden. Demek bu gölümdü çağırmalardı, epostordu atkargandar bular dastandar da aytıp atkandar dastançılar dep. Anan gelecektin işi janagıl özün variantındagı aytkandardı dagı anan jattap aytkandardı dagı bölüp berip özünçö bir termin kıla turgan. Demek ilimge muhtaç eken da bul nerse da. Ушул дастанчылык менен анан ırçılık muhtaç bol otat da. Estrada ırdagandarın dağı ırcı de otat. Saltu, Musa Atavustun dağı, Atay Oğumbayev'tin nuğun dağı gelatkan ırçılardı da ırcı de otat da. Kazaklar uşul nerseni bölüp koygon. Büreüsün anşı deyit, büreüsün jırşı deyit de. Ayrımaz uşunda. Biz de dağı uşul nersege muhtaç bol otkan uçuruz. İlim jaktağandar uşul. İskustu atağın uçuları bölüp atayın termin koyup verse bu jakşı olat deyin niyette mi? Eng sonan. Al emi bizden kuttu studiyabızga atay özüngüztün beleğiniz men de gelgen ekensiz. Ana emi jalpı bizden uşul körüçülürgö dagı kulakka ушул айтып өтсөк. Биздин алдыдагы оюндарга катышуу менен ушул 21 март улустун улуу күнү же болбосо Нооруз күнү бере турган Улукбек мырзанын жеке тушоо кесүү концертин атай билеттерибиз бар. Анда канча билет ыйгарасыз? Атайын сиздерге мындай болгон 21-ндеги концертиме 10 билет ала келдим буйруса. Анан ушул 10 билетти студияңыздардан ушу оюндар болсо карапайым башка маалымат ал элек элдерге да мүмкүнчүлүк болсун деп атам. Келип ушул силердин оюңуздарга катышып улуудан калган учкун бар аттуу концертиме билет утуп алуусуна мүмкүнчүлүк бар. Буйруса ушул 10 билетти силердин телеканалыңыздарга тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Ырасыл билдиребиз, ал эми биздин дайымкы көрүүчүлөрүбүз бар. Ошол биздин социалдык түйүндөрдө, ошол эле WhatsApp'тан жана чалуу аткарып көптөгөн пикирлерди бөлүшкөн биздин жалпы көрүүчүлөрүбүзгө ушундай бир кереметтүү бир концертке атайы бардыгыңыздарга деп 10 билет алган маалыбыз убакыт аз. Андыктан ошол ар бир күнү кызыктуу оюндарга катышуу менен ушундай билеттерге ээ болууга мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар дейли. Анда эмесе ушул негизи эле концерт же болбосо баягы чыгармачылык кече сөзсүз түрдө жагымдуу чыгарма менен коштолот да. Ошол катар баягы эфирибизди да жагымдуу чыгарма менен улантсак. Жана билеттер боюнча суроолор болсо филармониянын кассасында сатылып атат, ошол жерден алсаңыздар болот. Бул Элмир устатымдын репертуарындагы чыгарма, Текебай Мураталиев атабыздын Акинге деген чыгармасы. Aramzanın belinde nandan ağır.
ашулап жайлайт биздин эле о азап кале салып кыйнабай олдо ардагыма кинди Sen toktoboy Hay kaptal gelem alım mottoboy tey Halkımdan sulu göp gördüm Ay karigi sağa okşoboy tey Halkımdan o Antein ay karası sağayı yok şoboy Koy yok şoboy tay ey yok şoboy din Кадимке ушул Элмир Иманалиев агабыз өзү аткаргандай болуп керемет аткарып бердиңиздер. Буга чейин ушул баягы дастанчыларды кабыл алуу жаатында бир нече баягы сынактын негизинде алып жатпадыңыздар беле театрганча. Ошол сынактын талаптарына жооп берип катышкандар дагы көп болуп аткан маалыматыбыз бар. Андан сырткары өзүңүз дагы ушундай бир көлөмдүү чыгармаларды социалдык түйүндөргө ушул YouTube баракчасына окуп жайгаштырып жатканыз. Бул жаатта учурда иштериңиз кандай? Дагы да жаңы чыгармаларды күтө алабызбы? Манас театрында ошо 18 дастанчыбызды отпайбы? Ошонун 5-өсү жакында эле кирди. Жакында эле ошол 1.5 штат бош болуп калып, 1.5 штат нөмө менен 0.5 ставка менен 5 өнөрбөз алдык, буюрса. Алар дагы жакындан баштап эми алдыңкы күндөрдөн баштап өнөрүн тартуулап, Манас театрынын дастанчысы катар таанылып, элге кызмат кыла баштайт буюрса. Андан тышкары мен өзүмдүн айтып өткөндөй өзүм демилген менен колго алып бир дастанды баштан этек өзүм аткарып жүрчүмүн. Ага Ерешим, Жанышбайыш, Курманбек ушулар болду да. Анан өзүмдүн ушул кылып аткан ишимди жалпы Манас театрынын өнөрпоздору менен кылсак мага өзүмө да жеңил болот экен. Анан өзүм кылып аткан кызмат да аткарылып калат экен да буюрса. Ошол себептен жанагы алдыга койгон пландарды жана айтып өттүм. Бир дастанды баштан этек даярдасак деп. Азыр ошо болжолдуу түрдө карап атабыз. Дастандар көп негизи. Ошонун ичинен Жаңыл Мырзаны алып чыксак деп атабыз. Алдыдагы иш пландар ошондой. Жакшы. Ал эми дастанчы болом деп баягы бел байлап аткан биздин көрүүчүлөрүбүзгө кандай кеп кеңештер берет элеңиздер? Ошол эле баягы окуучуларга десек. Бул эми акындар менен сөзсүз немеси керек. Ыр жазуунун ыкмаларын үйрөнүш керек. Себеп дегенде дастандарда жөн эле аткарып коюу айрда биринчи орунда эмес да. Ал биринчи орунда эң негизги сөзгө маани берүү. Сөз ой бүт электе кайрып салса болбой калат. Бир ойду камтып келет да. Мисалы Тейитбек Курманбек айтып отурган сөзү дейт да. Анан бир этегинде күчтүү сөз менен бүтөт да. Акындын немеси ою акындын жолу менен боюнда. Анан ал акындык нерсени түшүнө албай атып, анан дастанын айтып атып, өзү каалаган жерден кайрып коюшу мүмкүн же бир аллитерациясы тиякта калып кетиши мүмкүн, бирөөсү биякта калып кетиши мүмкүн да. Ошол эле өйдө оондорду алмаштырганда, көтөрүп ылдый түшүргөндөрдө
ошол сөзсүз акындык илим керек болот буга. Акындар менен анан дастанчылардан ошолордун записьтеринен ушундай биз менен сүйлөшүп аткандай маектери болсо соц тармактарда ошолордон карап үйрөнүшсө өздөрү үчүн жакшы жетишкендиге жетишүүгө түрткү болот деп эсептейм. Жакшы, ал эми баягы көлөмдүү чыгармаларды, чоң-чоң эпостерди аткарууда баягы унутуп калуу, жаңылыштык деген нерсе болсо керек. Болот, болот. Ошол нерсе баягы куюлуштуруп, улантып кетүүгө да жардам берет. Төк магындык болот. Мен өзүм башыман өткөн 2014-жылы, 14-жылы республикалык деңгээлде дастанчылардын кароо сынагы болуп калды. Анан Курманбек эпосун айтмакмын, Сарыгунан Дыйканбаевдин варианты боюнча. Анан мен биринчи айлампадан өтүп, финалдык айлампага чыктык, экинчи айлампадан да өттүк. Анан финалдык айлампада ошо Курманбек эпосун аткарып атып, жаттагам аны көп эле аткарып жүргөм. Бирок ошо толкундоо болдубу же жаш туруп ушу финалга чыгып кеткенимде аябай толкундандымбы билбейм. Анан сөзүмдү унутуп койдум. Анан төк макындык немен бар эле ошол ыкма менен анан жана уйкашындагы келтирип өзүм сөз жамап ырдап атсам эсиме келип калды. Кайта ошол жерден кошулуп кеттим. Аны эч ким байкаган жок. Ошондой сөзү бар экен деп да калды да. Мындай нерсе көп. Башка жактан да колдонду көп учурда. Жакшы. Ал эми жалпы ушул концерт тууралуу баягы бир топ кызыктарды айтып өттүк. Ал эми миң уккандан бир көргөн деп болот эмеспи? Жалпы көрүүчүлөрүбүзгө айтарыбыз, ушул күн менен түн тогошкон же болбосо кыргыздын негизги жаңы жылы болуп эсептелген ушул 21 март Нооруз күнү жалпыңыздарды ушул Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында Улукбек Токтолот уулунун жеке алгачкы тушоокесүү концертине чакырабыз. Улуудан калган учкун бар аттуу концерт. Ал эми билеттер учурда филармониянын кассасына сатылууда жана ошондой эле 0700-54-04-93 номерине дагы байланышып, эгерде кандайдыр бир корпоративдик негизде жалпы эмгек жамаат менен биргеликте барам десеңиздер, ушу алдын ала буйрутмалар менен алып алыңыздар деп айткыбыз келет. Ал эми сизге концертке ийгиликтерди каалайбыз. Өзүңүз биринчи концерт деп жатканыңыз менен, бирок көптөгөн концерттерге катышып жүрөсүздөр да. Көптөгөн концерттерге жетектеп аларды алып барып жүрөсүз дегендей, анан алардын толкундоосу башка, бир өзүңдүкү башка экен. Бир өзүң даяр болсоң деле, бирок ичиңден бир тынчсыздануу жий берет экен адамды. Эң сонун, ал эми жалпы көрүүчүлөрүбүзгө баягы эки микрофонсунда төлө чакыруу өтүбү. Ушу жалпы кыргыз журтчулугуна ушу өнөрүмдү тартуп алайын деп бел байлап аттанып калган учурум. Ошо ашуудан ашуу алууга чогуу жардам бериңиздер. 21 мартта филармониянын чоң залына келиңиздер. Сиздерди күтөбүз. Ал эми кимде ким ушул майрам күнү 3 күн катары менен мамлекет тарабынан ушул эргүү же болбосо эс алууну тартуулап жатат, бул күндөрү жөн бекерге өткөрбөстөн ушул 21 концертке барып көңүлүңүздөрдү көтөрүп келиңиздер демекчибиз. Ал эми биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдында көздөп улантабыз. Бизде алдыда дагы кызыктуу меймандар, коноктор бар. Бизден эч кайда алыстабаңыздар.